Ата-энелер балдары көчөдө кантип жүргөнүн билбей. Мисалы мен жаман бала ата-эненин алдында 5-6 саат өзүн жакшы бала көрсөтүүгө анын кудурети жетет да. Анын чыныгы көчөдөгү жүзүн ата-энеси билбейт. Балким ата-эне баласыны boş kaltırbaş керек да. Негизи балдарды boş kaltırbaş керек. Бул boş убакытта бала эч нерсе кылбаса ал жаман жолго кирип кетиши мүмкүн да. Ошол эле спирт ичимдиктери, ошол эле көчөдө бир болбогон эле бир телефон чукулап отуруп, ал өзүнүн убактысын кантип кетирип койгонун жана келечеги кантип балта чаап алганын билбей калышат да. Ата-эненин негизги милдети баласына тарбия берсин. Ал ичпе дейт, чекпе дейт, бирок boş время калтырып койдот да баласыначы. Жок, ошол boş калган убактысында спортко тартсын, же болбосо башка илимдерге берсин. Баланы биз boş калтырбасак, ал бала жаман ишке барууга анын убактысы болбой калат да. Эрте менен ушинтип апамдын узатуусу менен апамдан дуа алып жумушка жөнөйм. Көксал топтон атындагы орто мектепке быйыл дене тарбиядан мугалим болуп ишке кирдим сентябрдан тарта. Күндө эрте менен ушинтип жашоо башталат. Үй бүлөдө 4 бир тууганмын, 3 эжем бар. Алар өздөрүнүн турмушу боюнча жашап жүрүшөт. Өздөрүнүн тиричилиги менен биз үйдө апам экөөбүз үй бүлөдө экөөбүз жашайбыз. Окуу бүтүргөндөн соң ушул 2022 жылы сентябрь айында ошол эле кесибим боюнча өз айылыма келип мугалим болуп иштеп баштадым. Кудайга шүгүр өкүнбөйм. Эч кандай бир нааразычылык жок. Өзүм билген нерсени өзүмдөн кичүү инилериме үйрөтүп, аларга болгон өзүмдүн билимимди берип, футболдон бир фундамент куруп, аларды учуруш менин максатым, бирден бир максатым. Башында агай дегенде башкача сезим болду. Негизи башкача сезим болуп окуучулар өзүнө тартып турат экен да. Бул негизги алардын принциби ушундайбы, мугалимдер да өзүнө тартып турат экен алачы. Агай деген бул кандай болуш керек? Агай эле жеке эле мугалим бул балдарга багыт берүүчү, аларга жол көрсөтүүчү жана аларга үлгү болчу адам болуш керек да. Жүрүм турумунан, айткан сөзүнөн, айткан сөзү менен аткарган иши дал келип окуучуларды шык берген адам болуш керек да. Бирдекени айтып ал өзү кылбаса демек аны айтуунун кереги жок да. Окуучу дагы ал агайга кандайдыр бир маани бербей калат да. Мен ойлойм ушул өзүңдө бар нерсени окуучуңдан дагы даярдап ошону көрө билүү бул агайдык чыныгы бир сапат. Бийип калам да мен. Жыв. Бай жигит жыв. Кач жыв полидан чык. Шашпа. Атамды өзүнүн замандагы адамдар Пеле деп коюшчу экен. Мен туулуп өзүмдү таанагандан бери атамды ойногонун көрөм. Менден мыкты футбол ойночу да. Ушул убакка чейин деле атам 50-дөн ашса, мен 20-дан ашкан тагдыр деле атамдын оюну мага караганда бир топ
жакшы болчу да. Мага атам шарт түзүп бергендей, чоң атам атама анчалык шарт түзгөн эмес экен да. Атам футболго кызыккан маалда чоң атам аны тыйып койчу экен. Калаган жагага барчу эмес экен. Бирок өзү мыкты ойноп, ушул аракети бар экен да. Атама дагы чоң атам ошондой шарт түзүп бергенде азыр балким дүйнөнүн мыкты футболчусу болор эле. Мени жаштыгымдан тыйган жок, эч нерседен тыйган жок. Футбол десем жумушту таштап жөнөтөт эле. Мен келгечем ошол мен кылчу жумушту өзү бүтүрүп койчу да. Окууга жөнөттү, тренировкаларга жөнөттүрчү. Бир ийгилик болсо сүйүнүп келип атама айтат элем да. Ушундай болду десем мактап жакшы деп мындай анан сырттан караса куанат эле да. Ал өзү ошол атамдын жолун жолдоп ушул спортко жаккын болгонум атамды кубандырчу да. Первый. Көксал топтон мектеби Кызылбак айылынын дал ортосуна жайгашкан Кадам жай районуна 8 км 9 км алыстыкта. Ушундай мектептин тарыхы чоң, жаралганына көп жыл болгон мектептин азыркыга чейин спорт залы жок да. Мен туула электе спорт зал жок, а бүгүнкү күндө мен бул жерге келип иштеп, 3-4 жылда мен балам да келип окуйт да буюрса. Бирок ошого чейин бул жердин спорт залы жок. Эң таң калыштуусу ушул эмне үчүн ушул убакка чейин бирөөсү аракет кылып көтөрүлгөн эмес. Ошончо бул ошунча жылдын аралыгында канча депутаттар алмашты. Бул биздин маселебиз жогорку кеңеште дагы көтөрүлдү. Ар бир 5 жыл сайын депутаттар келсе муну сөзсүз көтөрөт да. Биздин проблемабыз бир эле ушул спорт зал да. Өзүңүздөр көргөндөй спорт залыбыз жок. Күн жамгыр жааган маалда, кыш, суук, кар жааган маалда биз кабинеттерде өтүп отуруп дене тарбия сабагын өтөбүз да. Бул дегени биздин ишибизди бир топ 3-4 айга бир кыскартып салат да. Биз класста отуруп балдарга эч кандай бир өзүбүз билген нерсени үйрөтө албайбыз. Аларды бирдекиге даярдай албайбыз. Эшикке алып чыгайлы десек жамгыр, суук, балдарды ооруту алабыз деп коркобуз. Дене тарбия, спорт эмне? Спорт бул. Эң башкы спортко кирүүнүн эң эле бир башкысы бул ошол керектүү каражаттардын болуусу да. Спорт зал, албетте спорт зал болсо, спорт залдан машыгып балдар тарбияланып өсөт да. А класста отуруп балдар эчтеке кылбайт, дене тарбия сабагынанчы. Күндү карайбыз. Эгерде кар болсо дагы күн жылуураак болсо, жылуу кийиндип анан өзүбүзгө майка, футболка алып келип, терлегенди алмаштырып, еще эмеде жөн эле жүгүрүп анан класска киребиз. Класста бизде атака, баланс ошолорду, биздин тактика топту кантип алып чыгып кетет. Эгерде ал топ бизде эмес башка командада болсо ошолорду үйрөтөт. Спорт зал болгондо спорт залда машыгат элек. Азыр кышта анча деле болбойт. Бир эки үчөө эле мындай күндү карап же адамдар толук келбейт, же көбү грипп касар. Эң көйгөйлүү маселебиз биздин ошол спорт залыбыз жок. Биз залды эле мындай тосуп алып балдарга теннис, шахмат ойнотурган кылып тосуп алганбыз. Анан сыртта эки эмебиз бар, футбольный площадкабыз бар, анан волейбольный площадка бар. Баягы күн бүркөлүп суук болгон күндөрү балдарыбызга шарт жок болуп калат. Ошон үчүн биз кичинекей класста гана мүмкүнчүлүк барынча сабагытып калабыз. Ошон үчүн биздин эң көйгөйлүү маселебиз спорт зал курулуп берилсе жакшы болот эле. Балдардын кызыгуусу жакшы, өтө зор сонун деңгээлде. Себеби булар жаш бала, сүттөй таза, ичинде кири жок бириге. Кайсыл жака бурсаң ошол жака кете турган балдар да. Булардын сөөгү катый элек, башы бош. Мисалы жакшы жака бурсаң жакшы жака кетет, жаман жака бурсаң жаман жака кетет. Жаштыгынан футболго үйрөтүп, футболду жакшы үйрөтүп койсоң булар ошол боюнча кетет да. Жокпу? Демек жок, ала жаман жол менен кетип калышы мүмкүн, бош убактысы менен албетте. Кызык. Ата энелер дагы буйруса жакшы, Кызылбак айылынан деле ушул балдарын берип тренировка кылдыр деген байкелер көбөйдү. Азыр Кызылбактан уюшулган ушул Москвада фондубуз бар, айылыбыздан ушул фонд ачылып, ошол фонддун жардамынын негизинде топтор келди буйруса, ошол топтор менен иштешип атышат. Андан сырткары өзүмдүн жеке футболго кызыккан агаларым бар, алар өздөрү уюшуп ушул футболго керектүү каражаттарды алып беришип атат, акчаларды салып атат. Буларга форма алышты Москвадан, буйруса аны деле салышты. 2-3 күндө келип калат.
Ma jigit, ma. Şükür, ma. Tündüme ketmi. Kasım. Bir procent talant, 99 procent hareket deyip de. Azır, barında bir procent talant var. Bir hareket yok da. Eğer de hareket bolsa, bizden bizde de dünya çempion boluğa bizde de toluk mümkünçülük var da. Sebebi, bizden de kolumuz var, bizden de butuğuz var. Oşol ele dünyanın çempionu bolgon Argentina kurama komandasının dele oyuncular dele oşonday. Demek bizde de hareket kılsak bolot. Bolgonu bizge şunday bir hareket gerek jana işenim gerek da, ıntımak gerek. Мен жаш мугалим, быйыл ишке кирдим, стажым жок. Жаш мугалимдердин айылда айлыктары чындыгында аз десем болот. Бирок биздин айылда ушул өзүнүн айыл жергесинин бир гана мен мугалим кесип менен анын айлыгына карап калбайм. Кудайга шүгүр, мал жанды карайбыз. Андан сырткары жер иштетебиз, алма, малина дегендей. Бул биздин aylıktan tışkarkı kireşöz bolup sanalat. Demek bizdin jaşoo şartıbız. Kudayga şükür biz aylıkta köz karandı mespiz. Bu anan sırtkarı bu aylık albette bir çoğun bir işini bitirip beri albaytken aylık özü atı menen aylık kalecilet. Bir kantse da şu emi sabır kılıp buyursa anna şu mugalimdi kesipten başka dele bir koşumça cumuşlardı kılıp übülümdü bakkanga albette hareket kılam.